Урматтуу мекендештер, урматтуу калай калкым, жаңырган жыл ар бир адамга, үй бүлөгө жана жалпы элибизге бак таалай, байгерчилик, ырыскы ынтымак, ыйман алып келсин. Өтүп жаткан жылда кайгы капаны, түйшүктү, түшүнбөстүктү баарын калтырып, жашообузду жаңылануу, эмгектенүү, өнүгүүгө, өсүүгө арнайлы. Бири бирибизге аяр мамиле жасап, жеңилибизди жерден, оорубузду колдон алган ынтымактуу болуп, жашообузду жакшы жагына өзгөртүп, өлкөбүздү дагы өнүгүү жолуна салалы. Ар бирибиздин дилибиз тазарып, пейилибиз агарып, жакшы жашоодон үмүт үзбөй, ой жеткенге кол жетет деп изденүү менен келе жаткан жылды кой үстүнө торгой жумурткалагандай бейпил турмушка айланталык. Жаңы жылыңыздар менен, урматтуу мекендештер!